Саламатсыздарбы. Дүйнө жана чөлкөмдө болгон урунтук кайлар менен тааныштырабыз. Азаттыктын студиясында Кубат Касымбеков. Берлиндеги калабага шектелген адам Италиянын Милан шаарынын түндүгүндө жок кылынды. Италиянын маалымат каражаттары кабарлагандай, таңкы саат 3-4 чамасында полиция теги тунистик 24 жаштагы Анис Амринин унаасын текшерүү үчүн токтоткон. Бирок Амри тапанчасын алып чыгып ортодо атышуу башталган. Акырында Италия полициясы аны атып өлтүргөн. 19 декабрда Берлиндеги майрамдык жарманкеге жүк ташуучу унаа сүзүп кирип, кеминде 12 адамдын өмүрү кыйылган. Бул окуя шектелген Анис Амрини бүтүндөй Европа боюнча издеп жатышкан. Атып өлтүрүлгөн шектүү адам Германияга келгенге чейин бир нече жыл Италияда жашаганы кабарланды. Сириянын армиясы Алеппо шаарын толук көзөмөлгө алганын билдирди. Көтөрүштөрдүн акыркы тобу айгышкан кармаштын чордунда калган бул калаадан бейшембиде чыгып кетишти. Бул президент Башар Асад үчүн дээрлик 6 жылга созулган жарандык согуштагы маанилүү жеңиш болуп калды. Асад жана анын күчтөрү бул жеңишти бурулуш учур деп мүнөздөшүп, ага көмөктөшкөн Орусия менен Иранга алкыш айтышты. Орус армиясы Алеппода жүздөгөн аба чабуулдарын өткөрсө, ирандык жоокерлер жердеги кармашка качкан. Алеппонун батыш тарабында тургундар түндүн бир окумуна чейин майрамдап жатышты. Биз Алеппонун тургундарыбыз. Эми биз мурдагыдай жашай баштайбыз. Өлкөдөн качкан сириялыктар кайтып келет деп ишенем. Оппозициячыл күчтөр Алеппо кармашында утулганын мойнолушту. Ахрар аль-Шам көтөрүүчүлөр тобунун өкүлдөрү Орусия менен Иран Алеппону ээлеп алды деп билдиришти. Сирияда 2011 жылы тутанган жарандык согуштан 300 миңдей адам мерт болду. Алеппонун өкмөттүн колуна өтүшү менен президент Асадтын күчтөрү өлкөдөгү негизги 5 шаарды көзөмөлдөгө жетишти. Президент Барак Обаманын администрациясы ислам өлкөлөрүнөн келген мусулман эркектерди АКШ-да каттоого турууга милдеттендирген эрежени жокко чыгарарын кабарлады. Бул эреже 5 жылдан бери иштебей турса да, жаңы шайланган президент Дональд Трамп аны кайра ишке киргизерин ишара кылган. 2001 жылдын 11 сентябрдагы террордук чабуулдардан кийин кабыл алынган мыйзамга ылайык, мусулмандар басымдуулук кылган 25 өлкөнүн 16 жаштан жогорку жигиттери Америкага келгенде каттоого туруш керек. Мындан тышкары өлкөгө мурда келген мусулман иммигранттары да каттоодон өтүп, даректерин өзгөрткөн сайын расмий органдарга кабар берип турушу зарыл. Эми Дональд Трамп каттоо эрежесин жандамкысы келсе, ал жараянды кайра башынан баштоого туура келет. Москванын соту ислам мамлекети экстремисттик тобуна кошулууну көздөгөн 20 жаштагы Варвара Караулованы 4,5 жылга абакка кести. Ал 2015 жылы Түркия аркылуу Сириянын чегине өтөр алдында кармалган. Ислам мамлекети экстремисттик тобуна мусулман үй бүлөлөрдөн чыккан жүздөгөн орусиялыктар кошулуп кеткен. Бирок Кадыр Барктуу Москва мамлекеттик университетинде окуган Караулова мусулман болбогон үчүн анын иши көпчүлүктүн көңүл борборуна чыккан. Ал акыркы сөзүндө үйдөн качып кеткени чоң ката болгонун айтып, соттон ырайым сурады. Анын жактоочулары өкүмдү өтө катаал деп мүнөздөштү. Караулованы Орусиядан Сирияга кеткен согушкерлер интернет аркылуу азгырганы иликтөө учурунда аныкталды. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму Эбола вирусуна каршы вакцина сыноодон ийгиликтүү өткөнүн жарыялады. Гвинеядагы экспериментте оорулуу адам менен байланышта болгон кишилерге вакцина сайылган. Эмдөнүн өткөн жалпы 5000 адамдын бирөөндө да 10 күн бою Эбола катталган эмес. Вакцинаны сыноо башталганда Гвинеянын Бассе Гвин аймагында Эболанын тамыры дале 40 кыл алек болчу. Эмделген адамдардын эч биринде Эбола катталган жок. Ошол эле учурда вакцина албаган адамдардын 23-үнөн вирус табылды. Андыктан бул вакцинаны 100% натыйжалуу деп айтсак болот. 2013 жылы Батыш Африкада башталган Эбола эпидемиясы баш аягы 11 миңден ашык адамдын өмүрүн алды. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму 2016 жылдын башында гана Гвинея, Либерия жана Сьерра-Леоне Эболадан толук арылганын жарыялады. Вакцинаны Канада өкмөтүнүн көмөгү менен америкалык Merck дары-дармек компаниясы иштеп чыкты. Мына ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтыбызда да бар экенин эскертебиз. Биздин дерегибиз Азаттык Чекит.орг. Ошондой эле биздин видеолорду бардык социалдык тармактардан, атап айтсак YouTube, Facebook жана Twitterден да көрсөңүздөр болот. Ал жактардан бизди Кыргыз Азаттыгынын алгысы же Азаттык Медиа деген аталышта издеңиздер. Аман туруңуздар.